Соңку сааттарга алынган кабарлар менен бөлүшөбүз. Аты жөнүм Айгерим Жаныкул. Кутман күнүңүз менен. Айлык акы көбөйтүлбөсө иш таштарын эскертишкен мугалимдерге карата Билим берүү министрлиги кандай чара көрөт? Тоолуу аймакта иштеген мугалимдердин 20% айлыгы эмнеге кыскартылганы министрликтин өкүлүнөн сурайбыз. Буларда Белоруссиядагы салыктан чыккан наразычылык акциясы тыйыла элек, миңдеген адамдар Лукашенко кет деген ураа менен митингге чыгышты. Ал эми кыргызстандык окумуштуу Нурлан Наматовду француз интеллигенциясынын арасында Кадыр Бартуу колледж де Франс окуу жайында лекция окууга чакырылды. Аталган окуу жайдын профессору болуу француз окумуштуулардын арасында өзгөчө мааниге ээ. Бул жана башка кабарлар алдагы саналуу мүнөттөрдө. Адегенде аймактык кабарлардан өзгөчө кырдаалдар министрлиги калың карда калышкан ат башылык тургундарга жардам жеткирмей болушту. Бул арада Нарын Торгарт, Көк Кыя, Кында жана Аксай жайлоосуна кеткен жол кардан тазаланууда, бирок катуу шамал басылбай, кайрадан жолго кар күрткүсү жүрүп, жолду ачууга техниканын күчү жеткен эместиги айтылууда. Эске салсак, өткөн жумада жааган Нарын облусунун Ат башы районундагы Аксай өрөөндө 12 мартта болгон катуу шамалдан Торгарт, Көк Кыя, Кынды унаа жолунда кар күрткүдөн жана Аксай өрөөнүнө кетчү жол жабылган болчу. Нарын облусунун жетекчиси Аманбай Кайыпов облустук жарандык коргоонунун башкаруу курамы менен кезексиз жыйын өткөрүп, Ат башы районунун аймагында өзгөчө кырдаал абалы киргизилген. Мындан сырткары жарандык коргоонуу кызматтарына тиешелүү тапшырмалар берилген. Башка кабарлардан алган маянага нааразы болгон Тоолуу Нарын облусунун Кочкор районунун мугалимдери маселени чечип берүү үчүн өкмөткө 10 күн убакыт берди. Алар айлык акы көтөрүлбөсө иш таштарын айтышууда. Тактап айтканда, мугалимдер бийик Тоолуу райондо иштегендиктен буга чейин 20% коэффициенттин негизинде айлыгына кошумча акча алып келишкен. Жаңы өзгөртүүлөр киргизилип, кошумча акчалар кыскартылды. Окутуучулар ошого нааразы болуп жатышат. Айтор, мугалимдердин бул көйгөйүн Билим берүү министрлигинин алдындагы бюджеттик саясат, финансылык анализдер жана инвестиция бөлүмүнүн жетекчиси Мухтарбек Аймурзаев менен баарлашкан турабыз. Мухтарбек мырза, куш келипсиз биздин студияга. Саламатсыздарбы? Адегенде эле сурайын дегеним, жанагы нааразычылык акциясы боюнча, мыйзам боюнча багы деңиз деңгээлине 1800 метр бийиктикте жашап иштегендерге карата эмнеге мындай кыскартуулар болду эле? Сиз туура эле айттыңыз. Ушул мыйзам негизинде ушул деңиз деңгээлинен 1800 бийиктикте жашаган тоолуу аймактарда ушул үстөк пулдар төлөнүшү керек. Буга атайын ушул мыйзам негизинде өлчөмдөр белгиленген, коэффициенттер 1800 баштап 3000 чейин бийиктикте жашаган аймактарга. Бул мыйзамды аткарууга ушул Кыргыз Республикасынын токтомунун 377 токтом негизинде ушул аймактар белгиленген, кайсы аймактарга канча коэффициент белгиленип төлөнүшү керек. Бир суроо, бирок ошол токтомдун мазмунуна кичине токтолуп кетесизби? Эмне үчүн ал токтом чыкты эле, кайсы жылы? Анан эмнеге кыскартууга эмне себеп болду? Башында алып келишкен, бирок азыр кыскартканына, мисалы жогорудагы Кочкордогу мугалимдердин наразычылыгына багы жооп беретинде сиз эмне менен түшүндүрөт элеңиз? Бул токтом өзгөртүү акыркы жолу 2013 жылы болгон. Бул токтомго ушул сиз айткан Кочкор районундагы айыл жергесилер 2 айыл кирген эмес баштан эле. Ушул төлөнүп келген сиздер айткан үстөк пулдар бул ушул башынан эле 97 жылдан баштап туура эмес төлөнүп келген. Бул счетный работниктердин туура эмес эсептеши болуп эсептелди. 2016 жылы ушул тарификацияларды текшерип, ушул туура эмес төлөнгөнү белгиленип, ушул себептен токтотулду. Буга чейин ошол демек мен туура түшүндүмбү? 97 жылы ошол токтом кабыл алынса, буга чейин ошол 20% коэффициент менен жанагындай дал ошол тоолуу аймактарда жашаган, эмгектенген мугалимдерге алып келген, бирок азыр эмне үчүн кыскарткандыгын билсек болобу? Бул канча убакыттан бери жанагындай минус же болбосо кыскарткан акча 10% деп айтып жатабы? Ошол убакыттан бери ушул сумманы алып келе жатат. Канча айдан бери? Бул 2016 жылдан баштаппы же
ушул 2017 жылдан баштап ошондой айлык акыны алып башташты. Себебин айтып жатышат, ал жактагы ошо жергиликтүү жанагы администрацияда ошо мугалимдерди башында турган адамдар ушундай токтом чыкты, иши кылып мындан ары айлык кыскартылат деп жөн гана чоо жайында түшүндүрбөшүптүр да. Бул токтом негизи ошол 97-жылы чыккан. Акыркы жолу 2013 жылы өзгөртүү киргизилген бул токтомго. Бул токтом атайын ушул айыл жергесин ушул списоктон алып салуу үчүн чыккан эмес. Бул башында эле ушул эки айыл жергеси ушул токтом тизмесине кирген эмес. Мен жогоруда айтып кеткендей, бул ушул счетный работниктердин катачылык негизинде төлөнүп келген. Эгерде бул токтомдо бул айыл жергеси жок болгондуктан биз төлөөгө укугубуз жок. Бирок ушул бир эле Кочкор эмес, бул Ат башы районунда дагы бар экен да ал мугалимдер. Жанагы ал жакта дагы тоолуу аймактарда жашаган. Мисалы, буга чейин 2016 жылы билебиз биз ошол мугалимдердин айлык акысы баланча бир пайызга көтөрүлдү деген маалыматты берген элек. Андан кийин эле бир нече ай өткөндөн кийин бизге өздөрү телефон чалып кайрылышты да ошо мугалимдер. Биз дагы Ат башыда, ошо Ат башы районунун өзүндө башка Ак Муз, башка аймактар айылдарда жашаганда мугалимдер биз эми ала албай калдык деген дагы нааразычылыктарын билдиришти. Ушу жеткирип коесуздарбы депчи. Эми балким Кочкорду макул албай эле турак, бирок ошол Ат башы районун алып караганда аларда деле ушул жанагы коэффициент менен акча алып келишкенде турабы? Эгерде ушул токтом негизинде ушул тизмеде бар болсо, айыл жергесинде бул үстөк пул төлөнөт. Бул обязательный платеж деп коет, муну обязательно төлөйбүз. Эгерде жок болсо, бул төлөөгө укугубуз жок. Эми кандай кылалык деп жатасыздар? Билим берүү министрлигинин аркы чарасы, же болбосо жанагындай нааразы болуп жаткан тоолуу аймактарда мугалимдерге жообуңар кандай болот? Биз азыр ошол нааразы болгон мугалимдерди же ошол региондорго чыгып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Ошону менен бирге министрликте дагы ушул чараларды көрүүгө иш жүргүзүп атабыз. Мен дагы бир суроону кошумчалап кетейин. Жогоруда сиз айтып өттүңүз, жана катачылыктарын ушундай туура эмес саналып калыптыр депчи. Анан алар кандайдыр бир жоопкерчиликти алышабы? Ошол эле эсеп палатасынын кызматкерлери. Жоопту алышат. Кандай чара көрүлөт аларга карата? Бул эми атайын комиссия түзүлүп, ушул счетный работниктерге атайын чара көрүлөт. Тыянак чаралар. Дагы бир суроону кошумчалап кетейин. Жакын аралыкта план барбы деги эле айлык акы көтөрүү боюнча? Менимче категорияга жараша берилет деген маалыматтар бар эле да. Жакынкы арада, өзүңүздөр билгендей, 2015 жылы айлык маянасы ушул мугалимдерге жакшы эле көтөрүлдү, 50%-дан 80%-га чейин көтөрүлдү. Мен жакынкы арада ушул мугалимдер суранып жаткан категорияны киргизүүгө аракет кылып атабыз. Токтом иштелип чыкты, положениясы иштелип чыкты. Ушул бурса жакын арада ушул категорияны да киргизебиз. Кошумча. Муктарбек, дагы бир суроону тактоо иретинде айта кетейин. Жогоруда жана чара көрүү, комиссия түзүү деген маселе негизи эгерде мөөнөтүн айта турган болсок, кайсыл убакыт аралыгында ушул маселе чечилиши мүмкүн? 1 ай, 2 ай же? Мөөнөтү бул где-то 1-2 айдын ичинде чечилет. Рахмат маегиңизге. Билим берүү министрлигинин өкүлү Муктарбек Аймурзаев бийик тоолуу жергесинде иштеген мугалимдердин 20% коэффициентинин берилбей калышынын себептери тууралуу баарлаштык. Эл аралык кабарлардан Минскиде ишсиз жүргөндөргө карата айлык маянаны жогорулатуу боюнча президенттин буйругуна каршы чыккан миңдеген адамдар каршылыгын улантууда. Активисттер жатып ичерлик үчүн $200 салык төлөөгө каршы чыгышууда. Элдер көчөгө Лукашенко кет деген уран менен чыгышты. Минскиде акция бийлик менен макулдашылган болсо, Брест жана Могилев шаарларында уруксат берилбеген митингдер өттү. Полиция ондогон адамдарды кармап кеткени маалым. Акция катышуучулары өлкөдөгү мыйзамсыздыктан чарчашканын айтышууда. Калк ичинде каршылык жараткан жатып ичерликке каршы мыйзамдын күчүнө киришин президент Лукашенко 1 жылга токтоткон, бирок ошентсе дагы нааразычылык толкунун басуу кыйын болуп турат. Кыргызстанда окумуштуу Нурлан Наматовду француз интеллигенциясынын арасында Кадыр-Барктуу колледж де Франс окуу жайында лекция окууга чакырылды. Аталган окуу жайдын профессору болуп француз окуучуларынын арасында өзгөчө мааниге ээ экен. Университет Франциск
биринин учурунда профессорлор институту катары түзүлүп, 1870 жылдан бери падышалык колледж деп аталып келет. Профессордун айтымында акыркы 100 жыл ичинде аталган окуу жайга лекция окуу үчүн мурдагы Советтер Союзунун курамына кирген мамлекеттерден 3 гана окумушту чакырылган. Биринчиси 72 жылы академик Лев Арцимович, 2014 жылы Россия Илимдер академиясынын президенти Владимир Фортов барган, 3-чүсү болсо кыргызстандык Нурлан Наматов болду. Мындан тышкары профессор Елизавета Экинин ыйгарган орденин рыцарь командору болгон. Андан соң Наматов испан окумуштуулары менен 5 жыл изилдөөгө катышып, кардинал Ришелье, Тереза Эне, Испания падышасы Филипп II сыяктуу адамдар бүтүргөн Кампулуденс окуу жайынын профессору наамына ээ болгондон кошумчалай кетелик. Кайрадан Кыргызстан өзүндө болуп жаткан кабарлардан жарандык активисттер жакырчылык менен күрөшүүнүн жолун коомчулук өзү издеши керек дешүүдө. Алардын бири Тилек Усупбековдун айтымында өлкөдө паракорчулук менен күрөшүүнүн жол-жобосу жок. Мунун ордуна учурда өлкөдө көп өкмөт уюмдары иш алып барып жатышат. Алар бийликке каршы маалыматтык согуш жүргүзүшүп, мамлекеттин аброюн түшүрүүнүн аракетин көрүшүүдө. Ушундан улам мамлекет алар менен күрөшөм деп атып, реалдуу түрдө болгон калктын өзүндө болуп жаткан көйгөйлөрдү чече албай жатат деген сөзү маалымат жыйынында мындайча билдирди. Остаться на коне или потерять буквально все. Коомчулуктун алдындагы биринчи тапшырма провокацияга алдырбоо болуп саналат. Эң башкысы саясаттагы оюндардын калыптарында илинбей, коомдук жашоону партиянын саясаты менен ээрчитпөө зарыл. Ошондуктан коомдук көзөмөлдү күчөтүү менен жөнөкөй жарандар жагдайдан чыгуунун амалын издеши керек. Прикрывая свободой слова. Эми дүйнөлүк кинолента кабарларынан бүтүндөй дүйнөгө атага чыгып, сыйкырдын сырын жакшы билген, баланы экрандан көргүсү келгендердин санын арттырган Гарри Поттердин уландысы тартылат деген имиштер тарады. Продюсер Дэвид Хейман буга чейин Гарри Поттер тууралуу соңку бөлүк дагы тартылаарын айтып сөзүндө турмай болгон чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Бирок так датасы азырынча айтыла элек. Британиянын эң бай айымы Джоан Роулинг китеп жазуунун аркасынан байыган адам деп Гиннес китебине жазылып, тез аранын ичинде сынчылардын дагы көңүлүн буруп, дүйнө жүзү боюнча миллиондогон көрөрмандарды тапканы маалым. Ал 99 жылы Джоан Роулинг өзүнүн жомогунун алгачкы 4 бөлүгү негизинде Америкалык Warner Brothers кинокомпаниясына тасма тартууга уруксат берген. Ошентип тасма эки өлкөнүн продукциясы деп катталып калган. Ушундай кабарлар азырынча 11 каналы сунуштайт. Мен Айгерим Жаныкул, сиздер менен жаңылыктардын кечки саат 7, анан 8деги чыгарылышында жолугушам. Кайрадан амандашканча.